Ассалому алейкум, урматтуу жердештер, Ноокат жергесинин тургундары! Бизде бүгүн 2-март, өтө сонун, жакшы жаңылык. Караңыздар, көптөн күткөн Ноокат жергебиздин жолу башталганы турат. Мына, техникалар келип түшүп атат. Бул жерде Оштун губернатору жана Ноокаттын мэриялары келип, мынакей, азыр өткөнүбүздө баштап эме этишти, ленталарын кесишип. Кудай кааласа, жол оңдолот, туугандар. Бул жана мат резервдин вопрос да, кайсы? Аны кайра ала турабыз, кандай болот? Бөлүнүп бөлүнүп алып турам. Блок, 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 блок. 1 метрден, 1 метрден. Адамдар мына кулада жеңил машина жүрө берет да, көпүрөнү алат. Башка жагын кетет да. А бул эмне? Жанагы кол берген министр мына эркекче деген келип баштап атат. Кудай буюрса, нормально болот. Жакшы, жакын. Курган жумушуна ийгилик, кудай буюрса, башталып атат. Президентибиз да колдоп берип атат, эмне кылып атат? Азыр Өмүркожоевичке рахмат, өзү контролго алып. Ноокат эли, кудай буюрса, жолубуз башталат. Эми быйыл баштабасаңыздар, эми кополоң кылабыз, чындап эле жарлайм. Кополоң кылбайбыз, бүтүрөбүз жолду, кудай кааласа. Рахмат сиздерге, алла ыраазы болсун.